Саламатсызбы! 1-июнда болуп өтүүчү Тоттенхэм менен Ливерпулдун оюнуна өзүңүздүн ставкаңызды коюп көрүңүз. Ссылка описанияда. Сизди 100%дык бонус күтүүдө. Акчаңызды уткуруп жүргөн учурда 10 еврого чейин кайра кайтарып аласыз. Бул жерде зарегистрироваться басабыз. Жөнөкөй регистрациядан өткөн соң 1x Money Cage аркылуу Арланга кайрылып, балансыңызды толуктап алсаңыз болот. Ырчы Анжелика бир топ арыктаганын кабарлады. Толкунданып толуп кетпесем, келбетим азыр идеалдуу. Анжелика Кайратова учурда туулган күнүнүн урматына өткөрүлүүчү жеке отчеттук концертине кызуу даярдык көрүп жаткан чагы. Ырчы бул тууралуу жаңылыктар менен өзүнүн интернет баракчасынан бөлүшүп келет. Бир жолу ырчы арыктап, келбети идеалдуу болуп калганын кабарлады. Экран аркылуу плюс 7 килограммга чоңураак, толугураак көрүнөбүз. Эгерде реалдуу жашоодо кандай болсоң, эл ошондой кабыл алсын десеңиз, 7 килограммга арыктоо керек. Концерт алдында азыр келбетим идеалдуу болду. Толкунданып, кайра толуп же арыктап эле кетпесем, дейт Анжелика келбети жөнүндө. Сүрөттөрдөн чындыгында ырчы айымдын бир топ салмак таштап алганын байкоого болот. Маалымат булагы: Барометр kg сайты.